Алып балбандар чыкты интереске. Жакшы чабуу. Мына эки балбан телевизорго ойноп атат финалда. Көкөм, бери кара. Атың ким? Мен тааныш элекмин, өзүм тааныйм, бирок тааныш элекмин. Эламан. Эламан, сага Аллам бериптир, бойду бериптир, ден соолукту бериптир, здоровьяны бериптир. Туугандар, бизде мен бир сөз айтайын, анан айландырабыз. Мен айтып алайын. Бери кара, Эламан. Мен ноокатта күрөшчү өстүрөм. Бирок эң чоңу веси 70 килограмм болуп атат. Онун ичинде бир гана мыкты болуп калыптыр 90 килограмм. А бирок сенде азыр 100 килограмм бар да. Сен күрөштү таштай берсең, Алла сага нааразы болот. Мен ушунчалык бой берсем, не хочу шобалашын кылып. Бул пайгамбарлар күрөшкөн күрөш. Туугандар, ушул дүйнөлүк чемпиондор да чемпион болуп жүрсүн. Бир айландырып берейин, каршы болсоңор кол чапкылачы. Эй, мага сайлаты жакты, түсү жакты, бар жогу жакты. Бул погон болуш керек. Болбосо болбойт. Кел, керек дагы бир айлан, ха. Кара, чакыргыла. Судья жетеди. Ха. Мына жемиштен башталды. 5 тыйынбы, 10 тыйынбы көңүлдөн чыкканын сунуп койгула. Мен көп бүтүрсө көп болот деп кичине үйгө жооп бере алам. Бул балдарга салган азот да. Молодец, ниет кылып таштагыла, ниет кылып. Илайым, биздин балдарыбыз ушундай эсен саман күрөшсүн деп. Рахмат, туугандар. Алып балбан. На эко да. На эко телевизор ойноп. Yana кайра түшүп атабы? Телевизор үч экону кими суста берет. Телевизордун азыр адам ойнады я, кир машинага ойнады. Кир машина. Эли ашана алар экен. Кир машинаны кимге берди азыр? Ана баланын шеригине берди. Урматтуу мына күрөш ишкоздору, бүгүнкү майрамдын катышуучулары, мына биздин күрөшчүлөр, балбандар, мына сиздердин катышууңуздар менен сиздерди мына күбө катары кылып, мына биздин айыл өкмөткө мына соорундарын бизге берди эле мына судьяларыбыз. Мына дүйнөлүк судьябыз деп мына ноокаттан атайын мейман болуп келген. Биз айыл өкмөттүн жетекчилигинин атынан биз ушул кишиге тапшырып коеюн чечтик да. Ошон үчүн сиз туура кабыл алыңыз. Биринчиден ден соолугуңуз болсун. Үй бүлөңүз менен, тууганыңыз менен, жакындарыңыз менен ар дайым жакшы болуңуз, жакшылыкта күбө болуңуз. Анан ушундай күрөштөрдө, ушундай жакшы мааракелерде ар дайым элди күлдүрүп, ошо элдин алдында ушундай жакшы иш чараларды өткөрүп жүрө бериңиз, а? Аман болуңуз. Биздин эшигибиз ачык дайыма сиз үчүн, капа болбой, ушуну туура көрүп кабыл алып коюңуз. Айыл өкмөттүн башчысынын атынан, өзүмдүн атыман, а? Чоң рахмат. Бул мени бул сиздердин ошо ыймандоштугуңуздар. Түбөлө. Аз болсо көптөн көрөм, көп болсо көптөн көрөм, бирок бул жерде менин укам бар, Жеңиш. Менин бир эле максат, тилегим ошо сахабадай күчтүү күрөш болсун. Мен ошол жигитке жардам берип келейин, ошол жигиттин алдында сүйлөп берип келейин деген ой менен гана келдим да. Жеңиш, мен дайым кызматтамын да. Күрөшүң болсо, кел, сен күчкө киргизсең, мен жардам берем. Дайыма келем, элге болгон таза сөзүмдү айтам, күлдүрө алсам күлдүрөм, болбосо оюнга түшүп болсо хам күлдүрөм. Болуптур, рахмат. Мыкты сөз, судья. Туугандар, Мукаттан. Мына биздин айыл өкмөт ушунчалык кичпейилдик кылып, мына ноокаттан келген Абдыкалыкты сыйлап, урматтап, ушул жерин, ушул жерден жакшы күрөш өткөзүп атат. Ушундай жигиттерден болсун дайым. Ушу элибиз дагы тынч болсун, аман болсун. Баарыңар ушундай иштерге дайым катышып, жакшы жүрөлү. Элибиз, журтубуз, Кыргызстан мамлекетибиз тынч болсун.